Ассалому алейкум, туугандар. Бүгүн сатууга ушул 1 жаштагы кунажындар чыгат экен. Азыр ушул кунажындар боюнча маалыматтарын алайлы. Бир аз тыйын керек экен, туугандар, ошого сатып атыптыр. Негизи энчиге өзүм калтырган кунажындар эле дейт. Бакы, канча баш кунажын бул жерде сатып 7 атасыз? баш кунажын сатылып атат. Жети баш, э? Ушу баары жети, бири бирине үйрөнүп, баарынын сол жагына бир деген тамга басылган. Азыр тамгалары бирдей булардын? Бирдей баардыгы. Бирка номерлери бар, вакциналар алынган. Кыскасы, жайлоого азыр айдаса даяр. Даяр. Ушу өзүм эдеп, ушу швиц, ала тоо породана уйлардын балдарын алып калган эле, акча керек болуп сатып атам да. Бул жерде эки порода барбы, швиц менен ала тоо деген? Швиц менен ала тоо. Ден соолуктары негизи жакшы, э? Ден соолуктары жооп, баары жакшы. Кунажындарды бир көрүп алалы, туугандар. Ала тоо менен швицтер дедің, э? Кыргызстанда эле туулган да булар, э, эч жактан келбеген, э? Өзүбүздүн Мынакей, арка чоң тараптарында. уйлардын балдары, өзүбүздүн Кыргызстанда эле туулган. Булардын эми бааларын канчадан коебуз? Бааларын 85 миңден жакын. 85 миңден, э? Баалар 85тен. Дүң баасы 85 миңден. Доставкалар болот, э? Болот. Алыстан байланышка чыккандарга. Мына, туугандар, ушул кунажындарды көргүлө. Бул жерде общий азыр жети баш бар экен, э? Жети баш. Кенелери дагы жакшы, чоң уйлар дейт. 1 жаш торпоктор экен да, кунажын торпоктор. Бири бирине көнүп калган. Жүрө Бирөө берет, каяка э? барса, ошол жака басат, баары да ошол жака басат. Азыр чогуу айдаса, бир любой Бир, жайытта а. жүрө береби чогуу эле? Бир үйүр болуп үйрөнүп калды да. Баазы айтылды, а, бака? Номерлерин калтырайын сага, байланышка чыкса, анан сүйлөшүп көрөсүң, алыска жакынга доставка кылгандар.